Ассалому алейкум, Ош кабардын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер, чабандоз, балбандар! Биз бүгүн Ноокат чергесинен салам айтабыз. Тактап айтканда, Ноокат районуна караштуу Кыргыз Ата айылдык аймагынын Көтөрмө айылынан салам айтабыз. Көтөрмөдөн Тилек чабандоздон бир келишкен бир күчтүү ат сатууга чыгат экен. Сиздерге маалымат жеткирип, бөлүшүп өткөнү келип калдык. Кандай ат чыгат, сиздер менен чогуу күбө болобуз. Эфирде Тилек чабандоз, туугандар. Атты байкаңыздар, биз менен бирге болуңуздар. Эми аттын жашы кандай деги эле болгон маалыматы менен чогуу болобуз. Лайк басууну унутпаңыздар. Тилек, аста аста. Ассалому алейкум, Тилек. Ден соолук жакшысыздар? Жакшыбы, Тилек? Аттын бир зор курчу келип калыптыр, буюрса. Курчу келди. Кичине секин секин, ылай экен, кичине ылай чачырап атпайбы. Секинирээк минсең болду. Ушунча ат өтө эле курч окшойт, зардамиң. Зардасы зор. Бул эми канча жаштагы ат чыгат, Тилек? Жашы 6 жаш. Буралам дейт го, буралам дейт. Жашы боюнча 6. Жашы боюнча 6 жаш. Породасычы? Породасы таза карабайыр. Карабайыр, кыргыз жылкы. Кыргыз жылкы. Мына аркаларына атты көрүңүздөр, туугандар. Кою бергенде кетем деп турган ат чыгат экен. Ушундай токтотчу, эми мүчөлөрүн тартайлычы. Мына кичине куругураак жерге токтотсоң. Деген балдарга. Улакчы болом, ат чабам деген балдарга. Жерден эңилип чабам дегендер. Экинчинин аты Домкрат. Домкратка иштетсе дагы болот, өзү дагы иш кылат ат. Өзү дагы иштейт, домкратка дагы иштетсе болот. Туяктары таза. Бою канча чыгат? Бою 1,58ге өлчөп. 58, 60 эмес. Уровень 58. Тазасына. Секин бастырчы, мындай үстүлөрүн тартайлы, чаткаяктарыны. Толо үстүлөрү. Толобу? Кайтара берем, ушундай секин секин эле, мындай көп зардасын чыгарбай, мындай жөн басыгыны байкайлы. Биз көрүүчүлөр менен, узактан жакындан көргөн көрүүчүлөрүбүз бар. Жанчып турат. Ушундай токтотчу, мүчөлөрүн бир тегеретип тартып коелу. Кличка кандай болду аттын? Ак куш деп койгонбуз. Ак куш. Ак куштун эми улагы, үйүрү тууралуу кичине сөз кылып өтөйлү. Үйүрү улагына жооп. Улагы, үйүрүнө жооп. Жооп. Кандай улактарда салынып чабылып атат? Өзү аламанда эле чабылып. Аламан улакта. Ак куштун эми жеңилдигин көрбөйлүбү, жеңилдигини бир көрүүчүлөр менен. Мына өзүңүздөр көрүңүздөр, баа бересиздер. Шамалдай кеткен ак куш чыгып атат мына Тилек чабандезден. Ат жакса, байланышасыздар. Узатчы, узатчы, Тилек. Мына буроолорун көрүңүздөр, токтотпой чапчып ат өңдөнөт, туугандар. Улакчы болом, палбан болом дегендердин аты деп айтты Тилек чабандоз. Ай, жаныбар, ооздору да элпек экен, а тартсаң токтоп атат. Жылоосу, буроолору да жайында экен, а? Жайында, бар жок. Эми бул, Тилек, ак куштун баасын айтпайсыңбы? Баасын сата турган кылып коебуз. Максат сатыш керек. Максат сатыш керек. 2600 деп коебуз. 2600 деп коюлат. Турган жерин айтып. Сатыла турган жери. Сатыла турган жери. Баланча деп ончого сатылбайт деген, а? Боло турган жери. 3,5 миң деп эле. 600. Номерлерди айтып өтөм. 73 менен. +996 773 00 00 55 55 25. 25 номери менен байланышасыздар. Биз чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз. Ак кушту колдон чыгарбаңыздар, туугандар. Лайк басып коюңуздар. Ар бир жигитке ушундай аттар насип кылсын, туугандар. Буроолорун көрүңүздөр. Тилек, соодага береке берсин анда, секин секин ылай чачып атат. Биз чыгарылышыбыздан да жыйынтыктадык. Саламатта калыңыздар. Ак кушту колдон чыгарбаңыздар.